Бирок дагы деле моюндагым келбей атат да. Жок, азыр дагы кайра ойнойсуңарбы десе, ойнойт, макул болот элем да дароо. Эки, бир, стоп, стоп, стоп! 30 секунд калды. Ай, таң көрүм, мына 30 секунддун ичинде азыр 10 000 сом тапкыңар келеби дегенде реклама кылсаң болот да. Эрлан, аябай сөзгө чечен жигитсиз да. Негизичи, эмне айткыңыз келип атат? Эчтеке айткым деле келген жок. Мындай толкунданып, оюн талаасынан жеңиш менен чыгып, эч нерсе айткыңыз келбей атабы? Биздики жеңсең деле че-то нар жагы, арты караң болуп атпайбы, ошон үчүн кичине көңүл жогураак да. Бул жолу эмне, 92лер күчтөнүп келиштиби же алар да кандай болуп атат негизи? Ынтымагыбы же акчасы көппү алардын? Эми жакшы мээнет кылышкан го дейм оюнга. Эрте чогулуп, ат сатышы болуп атат. Бирок 92лер силерге караганда кечирээк чогулду алар. Жок, биз деле чогулган жокпуз. Биздин, мисалы, мен Таластан бир төрт ат салдым эртерээк, ошол эле болбосо. Тренировканы эртерээк жасадыңар силер. Биз эртерээк жасаган жокпуз. Силерде Манас Ниязов бар, Манаска баардык адам аттарын берет деген да сөздөр болду эле. Эми мээнет кылган кишиники да. Алар бизге караганда көбүрөөк мээнет кылды, ат сатышы болуп атат, жакшы эмелерди кылып атат. Биз болсо ар кимдин атын сурап, оюнга эле алып келип калдык. Мүмкүн, биздин мээнетибиз жакшы болбой калды оюнга. Негизи моундар оюндары жагып атабы? Эми жакшы эле оюн болуп атат, бирок аябай оор экен, оор, кыйналып кеттик да. Мына жерде үч төрт балачы, жетекчи жок, ат табышың керек экен, аттардын жем чөбү, чөп чары деген, жатакана, курсак тойгузуш керек, бүт эле проблема да. Ооба, баягы жетекчилердин эмгектерин жон териңер менен сезип аткан учурда азыр, э? Ооба да, алар эми бир командан 12 ат, 12 баланы багып атса, азыр командалар өздөрүн өздөрү багып атат. Анча мынча чөнтөгүбүздөн бүт эле расход болуп атабыз, нары бери баскан турганыбыз ошондой болуп атат. Анан балким, силер ошол жагына алаксып, оюнду бир аз артка таштап коюп аткан жоксуңарбы? Жок, эми күчтүүсү утат да, күчтүү экен, утушту да. Бирок дагы деле моюндагым келбей атат да кайра. Сен баягы клубда чаап, ар дайым жеңиш менен жүргөн жигитсиң да. Мындай жеңилүү ызасы аябай жаман бекен? Жок, азыр дагы кайра ойнойсуңарбы десе, ойнойт, макул болот элем да дароо. Жакшы экен. Жалпы эле көрөрмандарга эмне айтасыз, 93төргө балким? 93төргө эмне дейбиз? Эми колдон келгенин кылдык, буйрук экен, көрөбүз да. Эми эртең акыркы оюн калды, эми чечүүчү ошол болот да. Бизге эле ишеним артып отура бербей, келгиле, жардам бергиле деңиз. Ооба да, мыкты мыкты аттарын катып отура бербей, акчалуу балдар акчаларын басып отура бербей келсе, жакшы эле ийгиликтер болот го дейм. Негизи ынтымагыңар болсо эле болот, 93төр. Ийгилик каалайбыз алдыдагы оюндарга.